Кара Кече кесиминин западный участокто турабыз азыр. Сиз мына кош бел. Жалпысынан ушул күнгө чейин Бишкек ЖЭБке 315 000 тонна көмүр жүктөлдү. Андан тышкары, азыр мына забойлордо, Кара Кече кесиминде эки участокто кесек көмүр жүктөө иштери жүрүп жатат. Эки сортировочный электростанок иштеп жатат. Андан тышкары, эки забойдо подэкскаватордогу көмүрлөр жүктөлүп жатат. Көмүр, азыркы учурда көмүрүбүз кенен. Машиналар, келген машиналарды сразу эле кетирип атабыз. Бир суткага жетпей уже машиналар Кара Кече кесиминен чыгып кетип жатат. Андан тышкары, кечээ күнү мына Нарын областы Ат Башы районуна деп Кыргыз көмүрдүн өзүнүн машиналары менен дагы көмүрлөр жүктөп кетирдик. Жумуш тынымсыз жүрүп жатат.